Иним, эми ушунча кыйын аттарды чаап жүрөсүң, эмне бир жыйындарда жүрөсүң да. Бул ак бөрүнүн өзгөчөлүктөрү тууралуу кичине айтып өтпөйсүңбү, улактагы? Бул эми өзгөчөлүктөрүн айтсак, көп мактагандай болуп кетпейби. Эме, бул ушу улакка путу тийди болду, жылбайт, токтойт. Улакка жетти, токтойт. Анан айланып ошол жерлерде турат, кетпейт улактанчы. Улак алмайынча кетпейт. Эми кээде чоң ат келип сүрүп кетет баары жагынан элечи. Анан жок болушунча ошо улактын үстүнөн кетпей турат. Анан улак алды чыгат, жөнөйт, аягы жеңил мунун да. Мындай эме көрүнгөнү менен күлүк. Анан башы алды артка полный тегиз, назадка тартсаң, топтун ичинде назадка да кетет. Ушул, ака. Жакшы. Мынакей, жоодар чапкан тору Миллиондун баласы экен. Экинчи аттын маалыматын баштадык. Палбандын экинчи аты Ак бөрү менен Миллион, өзгөнүн өзгөчө аттары. Шоробаш аттагы Максат палбандын аттары бүгүн YouTube каналыбызга тартылып атат. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Сиздерге мынакей аламандын алдыңкы аттарын тартып, бүгүн маалыматын берейин. Керек болсо терек жыгылат деп аттарымды сатууга чыгарып атам дейт палбан. Азыр мен маалыматын бир четинен алып берейин. Биринчи эле ушул атактуу ак бөрү аттын маалыматын беребиз. Палбан өзү бул жерде турат, иним Максат палбан. Ассаламу алейкум, иним. Ден соолук жакшыбы? Кел, бүгүн аттарды эл сынына коюп атабыз. Бир четинен айта берели анда. Биринчи эле ушул ак бөрүнү баштайт окшойбуз. Бул ушу керек экен, сатып атабыз, кичине жакшылыкка керек болуп калды. Бул ак бөрү өзү Ноокенден келген. Бегал аканын Саратынын баласы. Ошол жактан алып келип, быйыл үчүнчү жылга кетип атат, чабып атабыз. Ошонун прямой баласы. Жакшы. Жашы кандай болуп калды, иним? Жашы 6 ака. 6. Жакшы экен. Алтын акадан алгам. Алтын ажыданбы? Алтын ажыдан алгам. Асыл ажы. Асыл ажы. Ошолордон алгам. Анан ушул жакшы таамай. Баардык жерге апарып салып көрүп алса болот. Азыр кичине туруп калды эле. Ошонусуга эми даярдап атабыз. Даярданга улактап бүтүп калды. Сезон бүтүп калды деген. Сезон бүтүп калды. Бул ак бөрүнүн ат сүйүүчүлөрү жакшы эле тааныса керек. Буга чейин ийгиликтери мен бир эки Бул кош. эми албаган ушу бир эки эле сорунду калды окшойт, калган баары жок сорунду алды. Ооба, мен да ат сүйүүчүсү катары ак бөрү жөнүндө дагы жакшы маалыматым бар. Бир эки видеосун да кошуп өтөм. Калганын өзүңүздөр келип мына көрүп алсаңыздар болот экен. Иним, буту кол, ден соолук жакшыбы баары? Баары жакшы, ака. Мисалы, ошол аркасында кичине ишиги бар. Берч болуп калганбы? Ал ошо кичине берч болуп калган, былтыр ошо улактан алып калган. Андан бир аксап, тексеп, баягындай кокуста деген нерсе эчтекеси жок. Иним, ак бөрүнүн баасы канча? Ак бөрүнү өзү былтыр жакшы эле акчаларга сурады эле, анда керек эмес эле. Эми азыр анын жарым ценасы эле коебуз. 15 000. Жакшы. Мен жакындан тартайын. Андан дагы маалыматын айтабыз. Мынау бутун айтып атат. Жана тайбастар, о, мынау тирсекече ишип кетип деле чабылып жүргөн мындай аттар неме го? Көп го. Эч кандай бир зыян эмеси тийбейт, аксабайт, очорулбайт дейт. Калганы ак бөрү жаныбар. Бир Бегалы палбан досум менен сүйлөшкөндө дагы видеого дагы айткан, бул Сарат. Сараттын экинчи өмүрүндө ошол Шоробаш аттагы өзгөндөгү Максат палбан улады. Сараттын уругунун даңкын ошол чыгарды деп мага дагы видеого дагы айткан эле. Дал ошол Бегалынын Сараттын түз баласы мына ушул ак бөрү. Өзгөндүн өзгөчө аты. Маалыматын угуп атасыздар. Иним, кое тура, оозун ачып атат, а? Азуулары дуун экен го, немелери дагы. Маңдайы, аяктары кара. Тийген, иним, мына жака айдашчы, туурага, арт жагынан көрсөтөлү. Болду, кайта беребиз, э? Эми буларды эми ары бери эметиштин кереги жок болсо керек. Булар эми чабылып турган сынакы аттар го. Ушул экен биринчи ак бөрүбүз. Бул эмне деген жыйындарда турбаган аты? Катты иштете берейинби кичине? Бемарал. Так. Үстү бөлөк го. Мынакей, жоодар чапкан тору миллиондун баласы экен. Экинчи аттын маалыматын баштадык. Палбандын экинчи аты. Палбан иним, келип бул аттын маалыматын бере берели. Бул ошол жоодар чапкан тору миллиондун баласы. Жаңы сыйынды алдык эле. Ушу 2 жылдан бери аспеттеп, аяп аяп, ушу бир төрт асыйга өткөзүп чабайын деп аттык эле. Эми керегине сатып атабыз, керек болуп калды. Буга чейин азыраак чапканбыз, аяк күзгү улактарга чаап аттык. Түзүк эле сорун алып аттык. Бул менен деле ушу алтын кур, салтын кур, майда чүйдө түзүк эле сорун алды. Анан эми азыр керек болсо тереги жыгылат деп, буну да сатууга койдук деген. Сатууга койдук. Жакшы экен. Бунун буту, колу, ден соолугу, жебишкени баары жакшыбы? Баары жакшы, ака. Бою канча чыгат ушунун, Максат? 60 плюс болуш керек, 60ка тартып ала берет, ака. Ак бөрүнүкүчү? Ак бөрү 55. 55, э? 55 плюс, ордун ошо 55ке тартып алат. Бунун жанагы улактагы эмелерин дагы айтсаң, иним, мындай өзгөчөлүктөрү мисалы. Бул өтө тез, ака. Улактачы ушу көтөрүлгөн улакка шабылдап эле жетип барат. Анан мындай барбай коюш, баягы нарак беракка калжыңдап качып кетиш деген нерсе жок, башы ушунчалык кайын. Бурган жагыңа, каккан жагыңа бурган ынтылабы? Ынтылып, ошентип эме кыла берет. Анан чыкканда да катты ынтылып чыгып кетет. Жакшы экен, иним. Бул миллиондун баасы канча? Миллионду 10 деп атабыз. Буну деле, ака, өзү жогору эле бааларга сурады эле. Эми азыр керек маалда жөндүрөөк коелу, сатайлы деп ошо 10 деп атабыз. Жакшы экен. Мен анда жакындан тартып берейин, бери айда, иним. Мына жигит өзү узун экен да, аттары жакшы эле экен. Жакындан тартайын. Бул жанакы Тиллянын миллиондун баласы экен да, чодар чапкан. Бунун атасы дагы мыктылардын бири. Бул өзү дагы Максаттын айтымында өтө күчтүүлөрдүн бири дейт го. Азыр көрсөтөйүнбү? Оозун кичине ачтырбайт окшойт да. Ачтырабы, иним? Кичинекей ачып койгон оозун. Отурун эле. Көрүндү окшойт. Мына, болду, болду, иним, жарайт. Мындай кабагы, көзүнү, оозу, туяктары да бийиктегирээк, капкара экен, кара туяктан. Арт жагы, бели. Иним, нары жакка айдачы, аттын арт жактарын көрсөтүп коелу. Айдай бер, болду. Ары бери кайрып көрсөтүп койгон атыңын, ары бери кагып. Болду, бери өйдө, жогору айда. Болду, жарайт. Айланганын карачы, Максат, бул курч окшойт а? Курч, курч, ака. Анча мынча эгерден кетесиң. Анан ылдамдыгы дагы өтө ылдам. Үч аяк күлүкпү? Күлүк. Жакшы экен. Жанагындай такым улактарга дагы, лейлек улак, марал улактарга дагы айтат окшойт анда. Аларга деле айтыш керек, андайга чабып көрбөдүк. Чабып көрбөдүңбү? Ылдам, ака. Наркы мара, берки мара кылып. Ушул аттар, жигиттер, байланышкыла, жакшы вариант. Буну сазда кылчы, саздагы улактар бар да. Аты канча кандай мунун? Жеңил экен бул. Максат иним, бул ак бөрү. Ак бөрү атың менен эми алгандарың көп эле көрүп жүрөбүз. Эми өзүң чоң-чоңунан эмнелерди алдың, ушул тууралуу да кыскача айтып өтсөң, э? Чоң эми мунуку өтө эле көп да, ака. Кайсы бирин, бул быйылкы жылдан чоңу ошо машина алдык. Ак теректен нуку досум минип калды эле, ошол акырында ошо минип калган экен, ошол алды. Анан былтыркынын чоңу эмне болду? Алтын кур 100 000ге алдык. Ошондой болду. Эми ондон көп да, ака, мунуку өтө эле көп. Чыныгычы Эстен эле чыгып барган жерден. Аз эле курк айтат ачыгы. Эми айта берсең эле мактагандай боло бересиң да эми. Эме экен да, ооматтуу дагы экен да анда. Ооматтуу ат, ооматтуу ат, жалы жеңил ат. Эле мен айтып өттүм да, Максат. Мен Бегалы палбан менен бир сүйлөшкөндө дагы айтты эле да, сары аттын даңкын ошол Максат палбан чыгарды, чапты балдарын ошол таанытты деп. Бул дагы кайсы эмелерин чаап чыгардың? Бунун шериктери кайсылар? Бунун шериктери ошол мындан бир жаш чоң Адмирал бар. Ал Алтын аканын өзүндө. Ал ушул Ноокенде бул жака алып келет, ушул жерлерде чаап атабыз. Анан берки Үсөндөн Ала кеткен, бул жерде Грозный деп жүргөн торусу бар эле. Аны да ошо мен алып келип, ошо Үсөнгө берип, аны чаптык. Андан кийин берки Ишен Жапай деп сатканды бул жерге алып келип, биринчи мен чапкам. Өзгөн жакта? Аны ошо алып келип мен чапкам полный ошол. Бунун уруктарын полный эле почти почин өзүм чаап атам. Жакшы экен. Жакшы. Бунун шериктери дагы катуу жарап атышат экен, э? Бунун эми линиясы жакшы. Линиясын почти 70-80% жарайт. Жакшы экен. Буну айгыр кое элексиңерби? Айгыр бизге чейин коюлган, балдары бар. Жаңасы алды, жаңасы болуп калды окшойт. Анан эмеси быйыл калитатай кунан болуп калды, ушундайлар бар. Ошо Алтын акада бар. Ошол жактан сураса болот. Жакшы. Той эгеси Нурдин, келбейсиңби, Нурдин? Ой, Нурдин, буяка келип кой, бул палбан күтүп атат, бул дагы кийинки сорун ташайт элем да додума, кел кечиктирбей. Так, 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 так. Ой, Нурдин, эгеси Нурдин. Нурдин, кел. Так, так, так. Ошо буласы Өзгөн районунун Шоро-Башат айылынын палбаны Максат палбан. Шурик деген досун Акбөрү деген аргымагы менен бир той, бир кой, 100 долларга салым салып отурат. Келин батабы той эгесине. Алла Таала ар дайым жакшылыктарда, ийгиликтерде ар дайым кой берген насип этсин. Аллаху акбар. Оларга той берген насип кылса, сага чотон берген насип кылсын да. Ала бер бияк. Эй, ушул жердечи, рес алып кетип атасыңар палбандар. Очень чотон бербей экенсиңер. Бул бала көрбөйсүңөрбү өзү? Бир тай, бир кой, 100 долларга салым салды Шоро-Башаттын палбаны. Кыргыз элинин намызын коргогон жигиттерибиз. Астында минген аргымак. Ким дегенде? Шурик досунун Акбөрү деген аргымагы менен ушул атты таптаган Шурикке дагы рахмат. Бала чакасы менен тынч болсун, өмүрү узун болсун. Мындай аттардын көбүн таптап жигиттерге мингизип жүрө берсин. Жыйырма атты тургузубуз, палбандар. Ой, судьялар, улак жерге түштү деп айтпагыла, эйлан кылайлы сорунду. Аллаху акбар. Максат, тезирээк айда, кийинки сорунга. Жыргал деген адамды. Так, так, так.